Үчүн аябай ичим күйүп атат да. Мына 2 эле ай болду, ушинтип кайра сөөгү келет деп ойлогон эмесмин. Менин багам деген кичүү балам эле, кыз жибектей созулган балам эле. Мындай жаман өзүн өзү кантип атып салсын? Кантип, ким ишенет буга? О Жараткан, ким ишенет? Мен президентке кайрылуу кылам, акыйкатты чечип берсин, камалсын жанагы жетөө кой ташты совсем жоюп салыш керек. Кой таштын кереги да жок, ыраазымын ушу кой ташта кой таш болгончасына. Энелерди боздотуп алып кетишет жапжакшынакай кылып балдарды, кайра сөөгүн жүктөп келип беришет. Ата мекенди коргойбуз деп ант бердиришет. Калп, мунун баары калп. Келечекте балам мына юр академиянын быйыл төртүнчү курсун бүтмөк дагы, служба кылып келгенден кийин, мама, 1,5 жылым калды, аны окуп бүткөндөн кийин иштеймин, элге кызмат кыламын дечи. Мен элдик жигитмин, элдик жигит болушум керек деп айтчу, ошонусуна жетпей калды. Ал ушул кесипти өзү тандап алган. Эрке бир тууганынан айрылып атса. Жалгыз менин бар болчу. Аскерге жибербей эле койсом болмок экен. Атып ошол караулга чыгып, 3үнөн 4үнө караган түнү караул саат 2де смена алмашпаган экен, 2де келбей сүйлөшкөнмүн. Ошо 7синде карындашымдын аттестат алган күнү болмок. Эркин байке, барып увольнение алам, 1,5 сомдой кетет экен офицерлерге, ошол жактагы сержанттарбы, эмнеси, увольненияга чыгып келген балдар ушундай кылат экен. Макул анда, мейли, кел, 1,5, 2 сом деле мейли, берейин, сюрприз кылып барып келейинчи, жетишем да, бир жетишесиң брат деген менен, кайра жасыңа, ооба, мен 5-6 саат болсо да жаныңарда барып туруп куттуктап келейин, карындашымды куттуктап келейин деген. Анан ошол кантип өз каалоосу менен кеткен, өзүнө өзү атты деп. Начальник караул, ошол жактагы разводящий ошо күнөөлүү ошолор. Бул акыркы сүйлөшүүңөр болчу да? Акыркы сүйлөшүп, 7синчи келем деген. Өзүнө өзү эмнеге атат? Өзүнө өзү негесин барып жарык чаап өлтүрүп салышкан, атып салышкан. Ошо начальник караул, ошо разводящий, ошол жак мен да болгом армияда, мен деле кызмат өтөп келгем. Аяка эч ким бара албайт, начальник караул, разводящийден башка эч ким бара албайт. Мен да караулга тургам. Ошолор саат 2де, 2 саат сайын смена болот аякта, 2де эметип коюшту. Өлтүрүп коюп, өлгөн балага күнөөнү оодарышып атат да, жок балагачы ким жооп берет деп атат да, ким жооп берет депчи, жок бала деп өлгөн балага күнөөнү оодарып атышат. Өз максатын. Күнөөлүүдөй кылып айтышсачы, чекесинин жарыгы моундай болуп турат, октун тийген жери өрттөнүп кеткен, могу жерчи капкара болупчу, эки көзү тең, оозу ачык, эмне өзүн өзү.